Ассалам алейкум, амансыздарбы? 24-декабрга биринчи корпоратив коюлган. 200 адамдык зал, ресторан «Мурас», акчасы 2,5 миңден, кечки саат 5тен 11ге чейин болот. Уже 80 билет бронировать этилди, дагы 120 билет калды. Ошондой эле ошол 2,5 миң ичинде тамак ашы, полный стол жасалат, плюс дискотека болот, конкурстарым бар жана бийчи кыздар келип бийлешет, плюс подаркалар ойнотулат, сонун болгон подаркалар. Ошондой эле 30-декабрь күнкүгө дагы бар. 30-декабрь күнү ресторан «Жемчужинада» болот, Нижегородский метродо. Ал болсо ночной болот, түнү саат 11ден эртең мененки 5ке чейин. Ошол эле залда эртеси күнкү дагы, 31ге дагы бар. Ал дагы ошол «Жемчужина», ошол эле саат, ал 31-декабрь күнү болот. 2 күнгө дагы уже билеттерден примерно экөөгө биригип, 60тан 120 уже бронь болуп калды. То есть билеттерди бронь кылып, уже акчаларыңыздарды которо баштасаңыздар боло берет. То же самый программа, бирок 30, 31 «Жемчужина» боло турган залда конфет, печеньясы, фруктусу, салаттары, напитогу, тамагы, короче, полностью вот так будет. И плюс там главный приз 30, 31ге телевизор, холодильник дагы ойнотулат. Ким билет алган болсо, ошолорго номер берилет. Баарыңыздарга күтөбүз. Видеолорду реклама кылып, группаларга бөлүшүп, мүмкүн болушунча бизди колдоп койсоңуздар, биз өтө кубанычта болобуз. Чоң рахмат, баарыңыздарга ийгилик, ден соолук, ждем вас.